Эгер де биз мамлекетте маанилүү экономикалык өнүгүүлөр жасай турган болсок, бизге эмне керек дегенде мен биринчи кезекте айтат элем. Ар кандай маанилүү изилдөөлөр боюнча, социологиялык саясий изилдөөлөр боюнча, эгерде мамлекеттин, коомдун 10-15% эли бирдей ойлоно турган болсо, бирдей багыт ала турган болсо, бирдей максаттарды кое турган болсо, андай мамлекетте сөзсүз түрдө эртели кеч маанилүү өзгөрүүлөр болот. Бизге кандай реформалар керек? Биз аны баардыгыбыз так билишибиз керек. Мен мынакей ошол 20 жылдагы саясатта жүргөн адам катарында, эгерде экономиканы өнүктүрөбүз десек, экономикага соттордун тиешеси барбы же жокпу? Сөзсүз түрдө биринчи кезекте соттордун тиешеси бар. Анткени экономикадагы маселелердин баардыгы айланып келип сотто чечилет. Экинчи, эгерде биз экономиканы өнүктүрөбүз десек, жергиликтүү бийлик күчтүү болуш керекпи же күчтүү болбошу керекпи? Мынакей акимдер отурасыңар мурдагы. Эгерде биз мэрлерди айыл өкмөт башчыларын шайлабай турган болсок, экономикада өзгөрүү болобу же болбойбу? Албетте болбойт. Эгерде биз мэрлерге, айыл өкмөттөрүнө, жергиликтүү кеңешке акчаларын бербей турган болсок, аларга жеткиликтүү бийлик бербей турган болсок, аларга эл тарабынан шайлоо мүмкүнчүлүгүн бербей турган болсок, экономикада өзгөрүү болобу же болбойбу? Албетте болбойт өзгөрүү. Үчүнчү, биздин мамлекетибиздин башкаруу модели, жана мен айтып кеттим, чарба кери келдик, илимпозубуз келдик, коммунистибиз келдик, мультимиллиардерибиз келдик. Өзгөрбөй турган болгондон кийин эмнени өзгөрчүбүз керек? Адамдарды же болбосо мамлекеттин башкаруу моделин өзгөрчүбүз керекпи? Албетте мамлекетибиздин башкаруу моделин өзгөрчүбүз керек экен. Башкаруу модели ал сөзсүз түрдө коллективдүү башкаруу, бир адамдын башкаруусу эмес. Мамлекетте премьер министр башкарган, ал эми премьер министрдин үстүнөн парламент контролдогон мамлекеттик башкаруу моделин орнотушубуз керек. Мына ушул үч мамлекеттин экономикасын өзгөртүүгө алып келе турган маанилүү реформаларды так баардыгыбыз кааламайынча мамлекетте дагы өзгөртүү болбойт.